Бар бололу түгөнбөйлү курдаштар, узак болсун бул сапар. Кылым бүтүп дүйнөдөн жок болсок да, кайра кайтып жолугушчу жолдор бар. Менин күнүм өлбөсүнө түңүлбөйт, толкун урса тайызына сүрүлбөйт, тирүүлүктө жоктугуна жол бербей, жер түбүндө чирисе да бир гүлдөйт. Арыбаңыз кадырман телекөрүүчүм, назарыңыздарда поэзия кайрыктары көрсөтүүсү. Ардактуу телекөрүүчүм, кыргыз поэзиясын Алыкул Осмоновсуз элестетүү мүмкүн эмес. Анын ташка тамга баскандай маанилүү ырсаптары, машакаттуу өмүрү, акын болом деген ар бир адамга акындыктын сыймыгын, түйшүгүн, зор жоопкерчилигин көрсөтүп турат. Алп акындын өзү жок болгону менен ырлары жылдан жылга кадыр барктап, чыныгы поэзия сүйүүчүлөр тарабынан жаңырып келет. Бүгүнкү поэзия кайрыктарын аталган акындын чыгармачылык бейнесине арнайбыз. Алыкул Осмонов айтылуу акын 1915-жылы 21 мартта Кара Балтадагы Капталары кайылында жарык дүйнөгө келген. Турмуштун түйшүгү акын үчүн эртеле башталып, ымыркай кезинен апасынан, жашы 3кө келгенде атасынан ажырайт. Алыкулду 1925-жылы Токмоктогу балдар үйүнө тапшырышат. Алгач ырыда дал ушул жерде окуучулардын дуал гезитине чыгат. Арадан убакыт өтүп, жогорку окуу жайга тапшыруу үчүн Фрунзе шаарына келип, педагогикалык техникумга тапшырат. Бул жерде Райкан Шүкүрбеков, Мидин Алыбаев сыяктуу адабиятка шыктуу, таланттуу жаштар менен таанышат. Бирок күн түн дебей жазган ырларын курдаштарына көрсөтүүдөн тартынат. Анткени эмгектеринин көбү ата-энесине болгон кусалыгы, оор тагдыры тууралуу эле. Ошентип 1930-жылы Сабаттуу Бол гезитине Кызыл жүк аттуу ыры чыгат. Ал эми профессионалдуу акындыктын башталышы деп 1945-1947 жылдардагы Махабат, Балдар үчүн, Менин жерим ырдын жери жыйнактарын айтууга болот. Сүйүүнүн түрлөрү. Сүйүү кызык, сүйүү таттуу бир башка. Кимдир сүйбөйт, дени таза жаш чакта. Биз сүйөбүз, намыс кылбай сүйүүбүз. Жаш улгайып, карып бара жатсак да. Анда айып жок, айтам деген оюм бол. Сүйгөнүм бар эки кыздын бир учур. Кандай болду ал сүйүүнүн аягы? Менин сүйүлөйүн сен жакшылап угуп тур. А аттуусу мени көрүп кызыртат. З аттуусу мени көрүп кумсартат. Ал кызаруу, ал кумсаруу чын сүйүү. Сүйүү күчү жүрөгүнө от жагат. Мен ойлодум, терең ойго малындым. Ортосунда дал ушул эки жалындын. Байкоо кылбай кумсаргынан алам деп, өткө калып өмүрлүккө жаңылдым. Сулууга. Кош жан эркем, кош дейсиң деп тарынба. Мени күтпө, мени эстебе сагынба. Жаш кездердей ынак сүйүү жок экен, 30 жаштын улаам арка жагында. Кош сүйгөнүм, коштошордо жалынба. Сен жакшы элең, мен сүйелек чагыңда. Ак сүйүүдөн көңүл калуу көп экен, 30 жаштын улаам арка жагында. Сен бир кептер, боз шумкарын түнөткөн, унутулган учар замат түнөктөн. Сүйүү деген сүйүү эмес эринден, сүйүү деген от чачышуу жүрөктөн. Сен бир бакча, өмөлөрүң келишкен, мен жүргүнчө ооз тийген жемиштен. Сүйүү деген сүйүү эмес бетиңден, сүйүү деген сүзүп өтүү деңизден. Чирүүлүк. Кеткен кетти, өткөн өттү бирдеймин. Кештим дайра, агымын миңдейдин. Кемибеген кенч экен го тирүүлүк. Кенч дебесем, анан аны не деймин? Кайдан чыктым, кайдан келдим бу жерге? Жел мендимби, суу мендимби билбеймин. Калган калды, бирин көзгө илбеймин. Бастым ашу тайгаланган жолдун миңдейин. Шаан шөкөт той экен го тирүүлүк. Той дебесем, анан аны не деймин? Жашоо чиркин, бир тамшанчу нерсе экен. Кант жедимби, бал жедимби билбеймин. Мен эмнеден уялам?
Мен уялам сүйбөдү деп жаш теңим, же болбосо аты назик ак келин. Ая жаным антпей дешке чолум жок, чынын айтсам андай ишке жок эбим. Мен уялбайм дайым бүркө түрүмдөн, жаш болсом да картка окшогон сүрүмдөн. Койдум курбум мунун жаман дей албайм, өзгөрмөй жок жаралган түз гүлүмдөн. Мен уялбайм ал келтирген орумдан, баскан күндө төрт аяктап боорумдан. Кантем апа ушинтимби я дебеймин, сөөгүм чыкпайт бараткан түз жолумдан. Мен уялбайм балам жок деп соңумда, жал күлгөн жарым жок деп оңулба. Балам жарым дорум үчүн шилтеген, найза учурда зор зомбулукка огунда. Мен уялбам кедейликтен жоктуктан, таккым келсе жок колунан чок чыккан. Менин кызынам байлыктарым монмоет, батыш жакта жок алыссаң коруктан. Мен уялбайм мындан уялам, көзгө тоорлор бир чоң эмгек кылбагам. Колун кезеп жолуң болгур деген сейт, жер шарына күлкү учкан заманам. Пушкин жана Шекспирди кыргызчалаган акын. Алгачкы жолу жогорку окуу жайда окуп жүргөн кезинде орус акыны Александр Пушкиндин Кышкы түн ырын кыргызчалайт. Калеми курчуган соң Пушкиндин Евгений Онегин жана башка ырларын, Уильям Шекспирдин Отеллосын, Михаил Лермонтовдун эмгектерин жана Качкын поэмасын, Иван Крыловдун тамсилдерин баштаган бир топ чыгармаларды которот. Ал эми анын эң маанилүү эмгеги катары грузин акыны Шота Руставелинин Жолборс терисин жамынган баатыр чыгармасын айтууга болот. Китептеги Автандил, Тариэл, Батма, Нестан, Тинатин аттуу каармандардын ысымдары азыркы күнгө чейин популярдуулугун жоготпой келет. Акындын бир нече ыр жыйнактары, поэмалары, балдарга арналган чыгармалары орус, англис, эстон, казак тилдерине которулуп, 4 тире япон тилиндеги дүйнөлүк акындар альманахына кирген. Ошондой эле анын чыгармалары орто мектептерде, жогорку окуу жайларда кеңири окутулат. Өмүрү чыгармачылыгы боюнча көптөгөн адабий публицистикалык эмгектер, китептер жазылуу менен кыргыз адабият тарыхында Алпу Осмоновдун орду түбөлүктүү болуп калган десек жаңылышпайбыз. Эскерме, мен тургузбайм, эскерсин деп эскерме. Эскерсин деп эстетерге эч нерсе. Кайтпас күнгө калкып кете беремин, кайсы күнү тагдырыма кез келсе. Эрксиз сылап, караңгы көр кереңин, сыртта калар аз болсо да керегим. Келбес жанга өчпөс менин бийлигим, билген жанга өсөр менин тереңим. Таштан болор, кумдан болор төшөгүм, аз болсо да сыртта калар сөздөрүм. Өлсөм дагы жара тээп мүрзөмдү, буудан болуп таскак тартып көрөмүн. Сулууга кош жан эркем, кош дейсиң деп тарынба. Мени күтпө, мени эстебе, сагынба. Жаш кездерде ынак сүйүү жок экен, 30 жаштан улам аркы жагында. Кош сүйгөнүм коштордо жалынба. Сен жакшы элең, мен сүйө элек чагында. Ак сүйүүдөн көңүл калуу көп экен, 30 жаштын улам аркы жагында. Сен бир кетер боз шумкардын түнөктөн, унутулган учар замат түнөктөн. Сүйүү деген сүйүү эмес эриңден, сүйүү деген өт чачышуу жүрөктөн. Сен бир бака мабиларың келишкен, мен жүргөнчү ооз тийген жемиштен. Сүйүү деген сүйүү эмес бетиңден, сүйүү деген сүзүп өтүү деңизден. Сен бир жүзүм бышып турган мына буу, арманда эмес бирок сенден кур калуу. Сүйүү деген ордоо эмес бул бал уртап,
сүйүү деген сүйүү уусуна улантуу. Таттуусуңар, ачуусуңар, сулуулар. Алдайсыңар бизди оңой кургулар. Канча болсо сенин жибек көйнөгүң, дал ушунчо жүрөгүңдө сүйүү бар. Бирок менин махаббатым бир гана. Бирок ал жок, эгер болсо ал гана. Мага ишенбе элес кылып бардыгын, күлүп жүрөм өзүң окшоп алдыңда. Сүйүү жана мен. Сүйүү эмне, сүттөй таза колукту. Ансыз анан алтын өмүр толукпу. Ошондуктан эң биринчи жаш сүйүү Бермет, Жакут, Каухар кийип жолукту. Кучактадым, өптүм, кыстым боорума. Бул турмушта өлгөнчө бир болууга. Бирок сүйүү эң жалганчы нерсе экен. Кош деди да, от карматты колума. Экинчиси андан сулуу, андан жаш. Жалынына жана турган жансыз таш. Анын көркү миң бир түрлүү көрүнүш. Мен андыктан кайра кумар, кайра мас. Аз дууладык, жаштык мастык ойнуна. Ант бериштик өмүр байлап көп жылга. Бирок сүйүү жерден муздак нерсе экен. Жашырынды жылаан байлап мойнума. Менде айып жок, төмөнсүнбөйм эч кимге. Андай болсо күнөөзүңдө деп билбе. Бирок сүйүү уудан бүткөн нерсе экен. Үчүнчүсү заар чачты бетиме. Жылаан таштап, заар төгүп чачып от. Эрк сеники шылдың кылмак ойноктоп. Бирок түшүн акылың кем жаш сүйүү. Ошентсе да сенден көңүлүм калган жок. Билем аны туш тарабы терең жар. Өзү зоокка куш жете албай болгон зар. Эгер сүйүү күчтүү болсо өлүмдөн, мен сүйүүгө теңелүүгө акым бар. Музыка. Мен суу ичпейм таңдай катып турганда. Мен нан жебейм алдан тайып турганда. Музыкадай мага таттуу суусу жок. Берчи мага жарым кашык музыка. Мен ыйлабайм капа тартып турганда. Мен кубанбайм бак дөөлөткө тунганда. Дарым ушул кайгы жана шаттыкта. Берчи мага жарым уртам музыка. Эмнелер жок бул дүйнөдө жарыкта. Не бир сонун, не бир кымбат асылба. Мен кетерде ошонун ичинде. Сагынарым, эң аярым, эң кымбатым музыка. Сүйүүнүн азап тозогу. Алык Лосмонов үйлөнгөнгө чейин жашоосунда бардыгынан жогору коюп, чын дилинен махабатын арнаган Айдай аттуу кыз болгон. Ошол кездеги каада салтка ылайык Айдайды ата-энеси башка бирөөгө кудалап беришкен. Ал күйүтүн ыр жана иш менен басууну чечип, күн түн дебей жазып, Жолборс терисин жамынган баатыр поэмасын которуп жарыялайт. Алыкул мындан соң дагы бир жолу бактысын сынап көрүүгө аракет кылат. Жубайы Зейнеп Соронбаева менен 1940-жылы таанышат. Бир жыл өтпөй чоң той берип, чогуу түтүн булата башташат. Бирок башынан эле алардын үй бүлөлүк турмушунун боосу бек болбойт. Түгөйлөр кыздуу болушкандан кийин аз да болсо үйгө жылуулук кирет. Кубанычы койнуна батпаган акын кызына Жыпар деген ысым коет. Тилекке каршы төрөт үйүндө суукка урунган бөбөк 15 гана күн жашаган соң чарчап калат. Жашоодо аларды бириктирген бөбөгүнөн айрылган эки жаш күн алыс кайма айтышып, уруша берип, акыры 1943-жылы ажырашууга аргасыз болушат. Бөбөккө эң жаш калып, эсте калбай ата-эне. Кайнап бышып далай кыйын кездерде. Балбан турмуш түбү калың болсо да, керек жерин жара тээп кирерде. Торуй басып, тосуп чыгып жолумдан, бурай кармап майыштырып оңумдан. Жаңы өмүрдө жаңы бөбөк көрөрдө, ташбоор өлүм тартып кетти колумдан. Күндөр болду аз,
Аздым, жүдөдүм, эртесинде кайра унутуп күлгөмүн. Бирок чиркин бөбөк деми күч экен. Эч мынчалык ууланбаган жүрөгүм. Алтында бар, асылда бар элдерде. Не бир түркүн сонундар бар дүйнөдө. Ушунчалык кымбаттардын ичинен атасы үчүн бөбөккө тең жок эле. Сулуу тоолор, көркөм көлдөр четинде көп гүлдөр бар. Кызыл, жашыл түрлөрдө. Жер аңкыган ошончо жыт ичинен атасы үчүн жыпардай жыт жок эле. Түпсүз кубат, чексиз элес болуучу. Сырга чоң сыр, ойго кеңеш болуучу. Энесиндей эссиз эмес болуучу. Атасындай кекчил эмес болуучу. Өлдү бөбөк. Жүргөн каны токтогон. Бир жыл тетип өчкөн чырак окшогон. Учсуз жердин бир учкуну кеткен жок. Бети жогай. Жер уялбай тошондон. Кетти бөбөк жана гана бар болгон. Жарыктанып жаңы гана ойногон. Түпсүз көрдүн карыш жери кеткен жок. Ары жогай. Көр уялбай тошондон. Бар болсо экен. Картайганда көргөнү. Соо болсо экен жаштын жаңы жөлөгү. Өмүр алда. Эртеңкиге тобокел. Өлбөсө экен башкалардын бөбөгү. Өмүр алда. Эртеңкиге тобокел. Өлбөсө экен башкалардын бөбөгү. Калемдеш замандаштарына караганда Алык Осмоновдун таланты да, тагдыры да бөлөкчү. Кудайга 1000 мертебе калпайтса да, ырына 1 мертебе калпайта албаган. Бул акындын өзүнүн керемет поэзиясы менен адамдын жүрөгүнө жашоонун ажайып сулуулугун, кымбаттыгын жеткире алган. Ошондой эле ал бул саптар менен анын жашоосунда өмүрдүн жыргалчылыгы бир тең болсо, анын ырларынын маңызы бир тең экендигин белгилеп кеткен. Дартынан айык албаган акын, Алык уулга жаштайынан жабышкан кургагучук аны аксатып бир топ запкы жедирген. Алык Осмонов көп жылдар бою өлкөдөгү оорукана, санаторийлерди кыдырып айыгууга катуу аракет кылат. Бирок тилекке каршы дарт 1950-жылдын кышы менен кошо күчөй баштайт. Акыркы жолу көл жээгине барып келген соң Фрунзе шаарындагы үйүндө 12 декабрда ызгаардуу суук күндө жашоо менен кош айтышат. Өзүмдү өзүм. Мен өзүмдү үй сыртынан тыңшасам. Көрс көрсөткөн оор жөтөл өн чыгат. Бүткөн экен кайран өмүр, кайран жан деп жалоруп көңүлүм шондон бир сынат. Мен өзүмдү бир көчөдөн карасам. Баскан өңдү алсыз арык сөлөкөт. Ал бот бала эми болуп араң жан. Айыкпас тарт болгон өңдү өнөкөт. Мен өзүмдү уктаганда карасам. Жаткан өңдү бир өлүк жан каны жок. Жүрөк күчүн тамырына санасам, чарчагандай араң согот алы жок. Мен өзүмдү өлгөн кезде карасам. Көлмүнсүрөп керилген бир шер жатат. Бул акыйкат жазымышына жарашкан, тагдырына рахмат айткан азамат. Билген бирлер билбегенге не чара. Миңсенген жаш муну кимден кем көрөт. Кең пейилдүү ачык колуңду бечара, кыйын жашап жакшы жазган өңдөнөт. Мен өзүмдү бир кылымдан карасам. Те алыстан чаң кызганат шаң чыгат. Өлбөстүктөн өйжөр эркиң талашкан. Эрдигине эчен түрү жан чыгат. Эскерме. Мен тургузбайм, эскерсин деп эскерме. Эскерсин деп эстетерге эч нерсе. Кайтпайсыз күнгө калкып кете беремен, кайсы күнү тагдырыма кез келсе. Эрксиз сылап, караңгы көрүп кереңин. Сырттагылар аз болсо да керегим. Билбес жанга өчпөс менен биигим, билген жанга өсөр менен тереңим.
таштан болор, кумдан болор төшөгүм. Аз болсо да сыртта калар сөздөрүм. Өлсөм дагы жарат эп мүрзөмдү буудан болуп таскак салып өтөрмүн. Ардактуу телекөрүүчүм, ушу менен поэзия кайрыктары көрсөтүүсү өз соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүгө чейин амандыкта көрүшөлү.